Бактылуулук үч нерседен турат. Ал адам өзүнүн динини сактап калуусу, толук болуусу. Ал эми экинчиси анын ден соолугу. Ден соолугу жакшы болуп, ар дайым жакшы болуп турган болсо, демек, инсан бактылуу болот. Үчүнчүсү, ал адамга муктаж болгон нерсеси, өтө зарыл болгон нерсеси ар дайым болуусу, бул инсанды, адамды бактылуу кылат. Мал дүйнөсү же болбосо жүрөктөгү нерсеби, ал адам муктаж болгон нерсе ар дайым болсо, демек, ал адам бактылуу болот. Алла Таалам баарыбызды бактылуу, ийгиликтүү өзүнүн кулдарынан кылган болсун.